Таластық оқушы Залқар Өкімбеков өз үйінің бір бөлмесін музейге айландырды. 10-шы класстың оқушысы Чақан музейінде жерде суда жашаушылардан бастап қанаттулардың түрлеріне чейін топтоған музей ашқан. Ал Тұрғай Қырғызстанда кездестіруге ол болған жануарларды дағы мына ушул жаш биологтың бөлмесінен көруге болады. Айыл ішіндегі Залқардың зоо музейіне хабарчыбыз Эльмира Сүйітбекова барып келді. Залқар Чақан музейіндегі жан жануарларын өз уақытысы менен азықтандырып тұрады. Мына бұл деңіз чочқолары күнігі алма, капуста же болбосо, нан токоч деле жей беришеді. Залқар бұл деңіз чочқоларын Африкадан алдырған. Ал эми бұл қызыл құлақ ташбақаны Австралиядан. Жануарларды интернет арқылы буйрутма менен сатып алған. Мақсаты бөтен жердің жануарларын жақыннан танып, изилдеп көрү. Ошол башка жакта жаныбарларды бул Кыргызстанда да көйтсөк, көйтүп ушундай бизде дагы ушундай жаныбарлар болсо деген максатта ушундай көйтүү максатында. Бул биздин эле жердеги жаныбарларды бул өзүм эле багам, ал башка жактан алдыргандарды албетте аларды ошо сатып алганда сурайм. Булар кандай эмне менен азданат, кандай жерде жашайт деп албетте сурайм аныз. Чакан зоо музейге киргенде тирүү жаныбарлардан башка катырылган жапайы жаныбарларды, курт кумурскалардын, жылан жана өсүмдүктөрдүн да түрлөрүн көрүүгө болот. Залқар бул музейдин ичиндегилерди 7 жыл ичинде чогулткан. Анын айтымында көп убактысын ушул бөлмөдө өткөрөт. Себеби анын жан дүйнөсү ушул чөйрө менен толукталат. Булардын баарын апасында эле болуп калган, атенесинде эле болуп, баарын өзүмдү кучактап эле булардын жашы көрөм баарынчы. Андан чыгары ошо китептен окуйм буларын эмне менен азданышат, кандай жерде жашашат, ошол жөнүндө китептен издеп карап ошолорду изилдейм. Эми чоң окуучу эмесмин да, өзүмдүн деңгээлимдеги нерселерди карап, кызыгып көрүп изилдейм. Залқардын атенеси да анын ишин колдойт. Чогулткан экспонаттары көбөйүп баштаганда үйдүн бир бөлмөсүн бошотуп да беришкен. Биринчиден тиги короо сарайда кылып жүрдү эле ушу майда чүйдөлөрүн, анан кызыбыз артылып аткандан кийин айла жок, муну жашап аткан жерине мына комнатаны бөлүп бердим да. Жакшы көз караштамын, башка эмне дейм. Баланын ар кимдин ар кандай таланты болот экен да, бирөө спортко машыкса, бирөө дагы ар кандай таланттарга кызыгат экен, таланттуу болот экен. Бул баланын таланты мынагу ушундай чөйрөдө болуп калды эми. Илим, билим жагынабы, биология жагынабы ыраазымын, дагы өркүндөтө берсин. Келечектен көптү үмүттөндүргөн жаш фаунисттин ачкан музейине кызыгып келгендер көп. Ал Тургай окуган лицейинин окуучуларына да мугалимдер үлгү катары көрсөтүп турушат. Мына бүгүнкү күндө биз айтып атпайбызбы, жаштар көп нерсеге кызыкпай кетти деп. Анан Залқарда айылдын жаш жеткинчектерине караганда өзгөчө умтулуу, өзгөчө көз караш бар. Жаш биолог келечекте илимпоз болууну эңсейт. Адистер белгилегендей, ар бир баланын кызыгуусуна жараша багыт берип туруу зарыл. Эльмира Сүйтбекова, Мелис Элебесов, Коомдук 1-канал, Талас облусу.